Бүгүн биз жанагы эл кусурдун үйүнө келдик. Толкун аканын короосу. Толкун ака мына Бишкекте экен, телефондо маалыматын берип атат. Толкун ака, менин маалыматын бере берели. Кулун ичиндегиси. Кулуну жакшы тойт. Кайсы аттан, Толкун ака? Токтогон былтыр дагы. Ошонун ону Айба деген досуман бир көк аты бар, ошо сен эле көрүп турсаң керек. Ооба, жанакы кушпак. Ошону былтыр үйргө койгом, ошондон токтогон. Кушпак чабып аткан аттын бир тууганы, шериги көк ат, а? Ооба. Таран базардагы Мыктар палбандын көк аттын баласы. Өткөндө көргөм. Сураттыңыздар бар, ошондон токтогон быйылкысычы. Бул ошондо Сураттын прямой кызы, э? Ооба, прямой кызы. Бул саамбы кандай, аке? Булунду жакшы туйт бирок. Чагыраак болгону менен. Баасы канча? Баасы 200 кам бар, эми түшүп берем. Билем. Жакшы кызыгып сураса түшүп берем. Макул. Мен номерди калтырам, чалып байланышасыздар. Номер комментарийде болот, кимге жакса чалып байланыша бересиздер. Мына ушул бээ экен. Сураттын прямой кызы.